Мисалы, врачтарды эле айтып коелу. Азыр мына частный клиникалар бар. Ошол жерде операция кылыш үчүн азыр 5-6 орунду даярдайт дагы, чет жака звонок кылып туруп, ошо Турцияданбы, Кореяданбы, ошо врачты чакырат. Анан кийин ал врач келет дагы, 1-2 күн ичинде ошо 4-5 операцияны жасап чыгып кетет. Ар биринен жок дегенде 1000 доллар же 2000 доллардан алса, мисалы, беш орунду операция кылса, 10 000 доллар алып кетет. А силер ошого азыр болгону 10 000 сом коюп коюпсуңар. Ал бир жылда канча келет ол ошондой врач? Зиядин Исламович, эми Кыргызстанга бир гана каржы, инвестицияны тартпай, биз мыкты адистерди да тартышыбыз керек да, алдыңкы технологиялардын ээлерин да тартышыбыз керек да. Бул жерде ошондой логика бир чети, экинчи чети эки Сен миңге аларды жаңы мыктылар, квалификацияларды тартпастан, биз ошо биздин өзүбүздүн жаштарды окуткула, анан көрө үргөткүлө, чет жака жалынбастан. Ошондуктан моуну азыр сунуш, азыр кайтарабыз могуларды, ушулар көтөргүлө ошонучу. Моуну дагы кошуп туруп, ошол баарына 50 000ге кылгыла.